Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокаттын центринен салам айтабыз. Ноокаттын центринен кара кашка, мындай беш кашка жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшкөнү келип калдык. Хажы маалыматты берет. Мына бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына өзүңүз быштыны көрүп турасыздар, быштынын чекчейгени, өртү чыгат экен. Хажы, токтотчу муну. Хажы, ассалому алейкум. Жакшы беке? Саламат, ден соолук жакшыбы? Жакшы, аке, өзү. Өспүрүмдү сатууга койдуң. Сатып койдум. Эми мунун жашынан баштай берели, хажы. Жашы 3 жаш, аке. Бышты. Бышты. Сынды бериптир быштыга. Көкүрөк беш кашка кожону 5 бар. кашка, аке. Казактар Россиядан таза. келди жакында. Россиядан келдиби? Бою канча чыгып калат эми? Бою 1.65 чыгып калат, аке. 60тан жогору. 60. 60-65тин аралыгы экен да. Бастырчы эми мындай. Бул миңиби, така кагылыптыр. Ишик эмелери жок, а бутунда? Мында бир кичине эшиги бар, аке. Кайсы жагында? Мына жагында бар Арка экен. жагында, аке. Токтот. Мына жерде бар экен, э? Бул эмеге уруп алган окшойт. Россиядан келип акчы болгон. Өзү мындай караганда сүрөт экен жаныбар, картинкасы экен. Кличка койдуң, койбодуң буга? Жок, 5 жылдыз бул, аке. Беш жылдыз. Мына баягы кыйылган, эмне болду, урулган жерлери бар экен. Тушалганбы? Эмнерде бар экен, э, кичине ишик? Ол эмне, урганбы? Урбаганда турат. Баягы уба эмес да? Жок, уба эмес. Жеби ичиши кандай эми, келгенине канча болуп калды? Жепчи, аке, гарантия. Бир жумадан өтүп калды. Жаңы келдиби? Беш жылдыз деп өзүң койдуң. 5 жылдыз деп. Колго жоош элеби? Жок, аке, бардык. Бул минилгенби, жазообу? Жок, минилген эмес, аке. Келип эле такалатып койдук. Тыкылатып минип үйрөткөнүбү? Минебиз. Бастырчы эми ошондой секин. Минип үйрөткөнү, така даяр экен. Россиядан жаңы келиптир. Бышты, беш жылдыз кайманатындагы бышты чыгат экен, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Секин бастырчы мындай аркаларыны, алды көкүрөктөрүн дагы тартайлы. Бул кардылары ям акпы? Кардында ям ак бар экен жаныбар, э? Мойнулары узун, мындай жакшы. Ажы, тебелеп кетпейби сени? Жок. Курч нерсе экен, э? Мына көрүп турасыздар, туугандар. Буну миниш керек экен анда. Минип үйрөтүш керек эми, аке, буну. Карак эле буруп, секин бастырчы, мындай эмелерин көрөлү. Арка алдыны байкаңыздар, мына. Жакшы, сындуу, күчтүү өспүрүм издегендерге мына бышты, 3 жаш экен. Эми баасыны кандай коет? Чогуу күбө болобуз, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жылтыраган жакшы өспүрүм экен. Мына машиналар дагы көп атат. Хажы, токтотчу эми. Бунун баасы айтылабы, сен чыгарганда эле баасын айтпай койчу элең? Айтылат, аке, бул. Айтылабы? Канча баасы? Бул 3,5 миң доллар, аке. 5 жылдыздын баасы 3500 доллар. 3500. Сүйлөшүүлөр болот дагы, а? Кичине кеми бар, аке. Кеми болот. Болот. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 0554. +996 554 менен 267. 267. 3'te 1. 111 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. 5 жылдызды колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Алыстабаңыздар, мына кошулуп, 5 жылдызга кошулуп, мына ала пони дагы чыгат экен. Пони издегендерге мына минги. Хажы, бул эркекпи? Эркек, аке. 2 жашпы? Ооба, 2 жаш. Мунун бою канча чыгат экен? Билбейм, эми боюн өлчөгөн. Бул да Россиядан келди. Бастырчы. Эгер токуп койсоң боло берет экен, а буга? Кичине эгерден алып. Жеши кандай экен мунун? Жейси зор, аке. Жоош экен, а? Жоош. Үкөң минип жүрөт. Пони дагы сатылабы эми кошулуп? Сатылат, аке. Буну эми сатып беребиз. Мына көрүп турасыздар, пони издегендерге. Эми бунун баасы канча деп коесуң мунун? Мунун баасы 1200 доллар, ака. 1200 доллар. Ошол экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кайсы бири жаккан болсо, байланыша бересиздер.